Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, биздин Муз ТВ каналдын жалпы көрүп жаткан көрүүчүлөрү, туугандар, тынчсыздарбы, амансыздарбы? Бүгүн Заканын сарайын, туугандар, силерге тартып көргөзүп берейин деп атайын келдим, достор. Заканын сарайы менен тааныштырабыз, Заканын сарайындагы аттар менен силерге тааныштырабыз. Ушул жерде турган алты ат ичинде дагы бир кыйла ат бар экен. Мындайча айтканда, анча мынча кичинерээк базардагы аттар да эле бар экен. Бул жердеги аттар көптүгү. Азыр ичинен дагы силерге тартып көрсөтүп берем. Зака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ака, кандайсыз? Кандай, акам? Жакшы. Закабай, тынчсыңбы? Жакшы, тынч. Ден соолук жакшыбы, акам? Жакшы, шүгүр, ака. Бүгүн сарайын көрсөтөлү, а? Ака, бүгүн, ооба, бир аттарды. Сарайдын ичиндеги аттарды көрсөтөлү. Ошо сарайдын ичинде өспүрүмдөр бар, ака. Өспүрүмдөр да бар экен. Өзүмдүн өспүрүмдөрүмчү. Буларды деле көрсөтүп, ака. Бул жерге келип, аттардан на выбор алып кетсе болот экен да, Зака? Ооба, кайсы маалда келсе, ат даяр, ака. Ат даяр. Ат даяр. Түнкү саат 2де келсе дагы 2де даярсың. келсем, 4тө келсем даяр. Аттын любой түрү бар, кудай кааласа, ака. Карабайыр десе, карабайыр. Карабайыр. Мынандай жакшы улактын аттары барбы, Зака? Ака, улактын аттары мына жышылып чабыла берипчи. Жаныбар, өтө башкача ат. Башкача ат. Там айлыгына жооп. Тамайлыгына келип, ака, мына тартып көрсөтүп атабыз го. Келип чабып көрүп алышсын, ака. Чабап көрүп алса болот. Казыктарын шашпай, ака, бир четтен көрсөтүп, полный. Бүгүн минбейт экенсиң аттар да? Ака, бүгүн минбейбиз. Бүгүн чыгарылыш только минбей болот. Ат чабыла берип жышылып калган ат. Жашы канча бунун? Жашы 5-6 ай, ака. 5 6 ай да. 6. Жазгы 6 ай. Төрт туяк, ак туяк. Жаныбарлардын путтары талкаланып калган, ака. Тебеленип. Үйүргө, пүйүргө неге десе, ака, келе берсин. Үйүр, пүйүр. Үйүр, пүйүр. Бул атчы? Бул адам, ака, бир өзгөчө ат. Өзгөчө аттын бири. Ооба. Өзүнүн неде чабылып жүргөн аттар. Жашы канча бунун? Бунун жашы, ака, 3 ай. 3 ай. Жазгы Бааларын 3. айтпайсыңбы, баалары? Ака, баалары ким кайсы ат жаккан болсо, ушунун немеси кылсын, биз келишебиз. Чала берет, а? Чала беребиз. Бирок жакшы кылып баалайсың, а? Жакшы, ооба, ака. Мына өспүрүмдөр бар, ака. Мына өспүрүмбү? Ооба. Бул, ака, жазга жаңасы. Жазга жаңасы болот. Жакшы аттын балдары. Бою 1,65тен бийик, ака. Кыргыз жылкыдан бул. Кыргыз жылкы таза. 65 бийик экен. 65 бийик, ака. Бул улак көрө элек болуш керек. Улак такыр көрө элек, ака. Таза. Таза. Туяктар эмчи? Стакан туяк, ака, мындай. Стакан туяк дейм. Мына. Кийинки ат. Кийинки ат, ака, она дагы өспүрүм. Көкпү? Көк. Бу эми жаңасы, ака. Жаңасы да. Ат башкача ат, ака. Бою 1,70. 1,70 бою. 1,70 бою бар. Бул деле кыргыз жылкы. Бул деле кыргыз жылкы, ака. Буттары таза экен. Буттар таза, ака. Шашпай көрсөтөбүз, ака. Такалары жаңы экен. Ооба. Аттарың жоошпу? Аттар өтө жоош, ака. Мен ат оны кичинекей бир ачкам карайт оны. Мына. А, молодец. Бул дадыл баламы? Бул баягы кечээки чыгарган кара куш деген ат, ака. А, кара куш. Ака, бирокчу ушунучу көп эле эмнедекилерчи саттым эле десеңиз. Алиги айнытып коюшкандар болду да. Жакшы нерсени жакшы саттым эле, ака, айнытып коюшту. Атты любой жерге алып барып чалып чыккысың, ака. Алып барам атты. Алып барасың, а? Алып барам. Кечээ мына Тебелендиби? Кечээ Жаңы эле. Ооба, кечээ мына өзбек туугандарда улак болду эле, ака. Анча мынча жер, ал жерде ат жарабайт эле, ат чыгыч. Аттар яман касыр кусур болду, ака. Эки жол алып келди. Эки жол. Эки жол алып келди. Бул баягы мына өзүбүздүн айылдак баягы бир ачкан аты деген ат, кайра өзүм алып койдум, ака. Кимде ким үйүргө көчтү ат деген болсо, пычымдуу улакка чабам деген болсо, келе берсе, мына бул ам сатылат, ака. Бааларын ошондо Бааларын, ака, ошо чалып айтышат. Чалып, мына ат десе, келише беребиз, ака. Закада койдон бери бар экен да, Зака. Ака, койлор бар, ака. Булар Сорундун койлору эмеспи? Сорундар ам бар, ака. Сорундар дагы бар. Ооба. Сарайын көрбөйлүбү, Зака? Боло берет, ака. Сарайдын ичинде канча ат бар дагы? Сарайдын ичинде, ака, өзүмдүн өспүрүмдөрүм бар. Аттар кудай кааласа тазабы? Таза аттар, ака, таза. Кимде ким келип, ушул жерде келип, ака, көрүп алышса деле болот, ака. Биягы өзүңүз айтмакчы, чаканча базар, ака. Чакан базар экен бул Чакан жеричи. базар, ака. Чакан базар экен. Анча мынча кичине айылдардын базарлары болот го. Ооба. Ошондой экен. А, мына. Охо, сен немеңи, сарайын көрө элек элем мен дагычы. Ооба, ака, сарай. Биринчи жолу кирип атам. Биринчи сарайды кылгам, ака, аттан мурунчу. Буну 3-4 жыл болуп калды, салып атам деген. Ооба, ошо атка жаңы чыгып иштеп аткан жылы биринчи сарайың жакшы болуш керек экен, ака. Ал жакта сарайым бар эле го. Ал жакта кыйналдым ачыгы, анан кийин кой, сарай салайын деп. Канча ат батат? 10 ат батат, ака. 10 ат батат. 10 ат батат. Мына чекеден эми өспүрүмдөрдү мактанып коеюн эми мен деле. Мактан, мактан, болушунча. Бул жаныбар мына Өзбекстанга атасын сатканмын. Жалпак Таштан алып келип, ака. Атасын жакшы пулга саттым эле, Өзбекстанда жакшы пулга сатпай атат. Азырбы? Мына Азамат деген ака болчу өзү. Өзүм жакшы акам эле алдачы. Жарап жүрөт азыр. Жарап жүрөт азыр. Карабайыр эле бул. Карабайыр, таза карабайыр, ака. Мен только карабайыр кармайм, ака. Мына. Размерлери кандай? Размерлери, ака, өтө сонун. Көбү келип ушу Кеңирип атат экен, а? Кеңирип атат, ака. Мына Айран жерлери жүрөт эми экен. Жакшы, ооба. Басып, неме кылып жүргөнгөчү. Аттар жакшы. Бул өзүм баягы Болчу. Чаян деген атым, ака. Чаян. Ошо эмне жердеки улактарга чабабыз, ака. Бул деле ошо өспүрүм, ака. Бул өспүрүм? Жаңасы. Мына, ака, бандит деп бир урук чыккан экен, ака. Эми бандитке ишениш керек экен. Таза бандит, бандит болот экен. Бандит урук. Бандит урук, ака. Мына экөө тең бандит урук. Жалал Абадтыкы, а? Жалал Абадтыкы. Абдыкалык экенин атынын балаларынын балдары, ака, бул. Өзүм бандит деген атым бар эле, ака. Мына Шералыга Элгазы дегенге сатканмын. Элгазы. Өзүнүн, ооба, таги мемеден келген. Мырзакеден. Өтө жакшы аттын балдары. Кудай кааласа, ака, бул өспүрүм дегенгечи ишениш керек экен адам баласычы. Али кан чындап эле кан куйт деген чын экен. Мына аттарым бар го, мыналар. Азыр любой жерге алып барсам, жаныбарлар барат да. Атасынын кыялы бар. Кичине болсо эми. Калат да десең, а? Ооба, ака. Бияк аттын оттору. Аттын оттору. Жемди Ака, аябай бересиңби? Аябай, мен мака берем аттарга, ака. Бересиң. Тарттырып келип эле мака берем, ака. Аттаргачы. Жакшы. Эми сарайың сонун экен. Сарай. Жайында аябай салкын болуш керек азыр. Жайында ошо салкындыгына көбү кызыгышат, ака. Көбү кызыгат. Неге дегенде мен мынаны пакса менен урдургам, ака. А, пакса Үстүнө болду. ылай бастыргам, ака. Илгерки сарай кылгам да. Пескоблок неме кылган эмесмин, ака. Чоң аттар кеңирип атабы? Чоң аттар кеңирип атат, ака. Кеңирип жүрөт. Кеңирип атат. Түзүк. Мына, достор, Заканын сарайы. Ушул сарай экен. Көрүңүздөр. Ооба. Бияка уйлары байлап коет экенсиң да. Бияка уйлар байланып ака. Аттар, Зака, кудай кааласа, ишеничтүүбү? Аттар, ака, кудай кааласа, мына аттын көкүрөгүн карасаңыз, ака, мына. Ишенич дейт. Башкача ат, ака. Арык болсо эмчи, размерлери билинип эле турат да, ака. Мүчөлөрү, а? Мүчөлөрүчү. Өзгөчө мүчө. Өзгөчө мүчө, ака. 83 дейт. 83. Бунун деле бою 1,65тен бийик, ака. Бирок чоң ат экен. Чоң ат. Ака, бул чабыла берип жышылып калды ат. Каерде болсо, улакта болсо калбайт, ака. Топко күчтүү кирет. Топко жакшы барат, ака. Мына, достор. Чоң сарай бар экен. Аттарын көрдүңүздөр. Бааларын айтпады, себеби алдыда номерге чалып, Алда эгерде жаккан болсо, а, Зака? Ооба, ака, жаккан, мына ат жакты укам деген болсо, баасын келиштирип беребиз, ака. Келиштирип. Ооба. Жөндү кылып Эми бересиң. ака, бизге мындай да, али комментарийда нарак беракта жазып атышат го. Эми, ака, ачыгын айтканда, биздин иш деле оор иш да. Бирөөнүн милдетин аткарыш үчүн, ака, көп мен нерсе керек экен деп коеюн. Эми бизге, ака, мына мисалы үчүн мына аттарчы жөн пулга келбейт да. Жөн пулга келбейт. Мисалы, мен бирөөнүн үйүнө барган болсом, ушул аттарды, ака, кымбат айтат да. Эми мен алып сатышка неме кылам, кызыгам. Эми алып сатышым керек да, ака, мен. Андай кылбасам болбойт экен. Анан Жакшы аттар, а? Жакшы аттар, ака. Жакшы атка чакырат мени, ака. Мен Жакшы оны атка чакырат. неге дегенде мен нөлдөн баштаганмын го. Ошого, ака, жакшы ат бар, укам, сени уят кылбайт дейт, барам, алам, ака. Кудай кааласа, жакшы аттар да. Мисалы үчүн мынабычы, ака, кечээкиде меме кылганда жакшы экен да. Мына жерде палвандарга чаптырдым да. Чынын айтчы дедим да. Чынын айтчы десем, ука, жакшы экен атың деди. Жакшы экен деди. Жакшы экен, любой жерге коркпой сат деди. Ошон үчүн уверенный экенсиң да, а? Уверенный. Аттарга, ака, мына ат турган аттарга уверенный, кудай кааласа. Мына өспүрүмдөр бар го. Мына тиштеричи, ака, эми мына кулун тиштерин таштай элек мына. Кайсы, мына көкпү? Мына көкчү, көк менен могу наркы чекедеки. А мыналардын улактарына жооп, ака. Мына. Кулун тиштерин таштай элек, ака. Мына. Жаңасы. Жаңасы экен. Жаңасы. Ооз сайд, ака. Буям өтө жакшы аттын балдары. Зирек жылкыбы? Ооба, жакшы аттын балдары деди, ака. Жакшы экен. Мына, достор. Заканын сарайын көрсөтчү деген биздин көрүүчүлөргө сарайы. Аттарын көрсөтчү дегендерге мына аттары, өспүрүмдөрү. Жакшы аттар бар экен. Бул жаныбар эчтеке кылбайт, ака, мына. Теуп, теуп, багындай адаттары жок да. Жош, а? Мындан карасаңыз, ака, чабылып, чабылып буттарычы тытылып калды, ака. Жышылып, жышылып кетип турбу? Бул өзү билип чуркайт, ака. Улакка кандай барып, кандай жерде меме кылгандарын өзү билет бул. Өзү билет деген. Өзү билет, ака. Түзүк экен. Мына бааларын жакшы коюп берем деди, туугандар. Жакшы, Баалар кудай бересиздер. Чыдай. Жаккан болсо сурай берсеңиздер болот. Зака, анда сарайың сонун экен, укам. А? Ооба, ака. Өнүгө бересиңер, Зака. Эми, ака, колдон келишинче кылдым, ака. Ооба. Эми бул деле неме кылсам Мээнет, жакшы. Мээнет, ака, мээнет. Мээнет. Эми биз деле жашыбыздан баштапчы, ака. Ошо ат менен алек болуп, ат менен неме болуп, ака, кичине иш кылдык, ака, кылбадык эмес. Ооба. Эми ар бир нерсенин өзүнүн немеси болот го, кыйынчылыгы болот го, ака. Кыйынчылык болот. Эми ушунча атты, мисалы үчүн, бир күн караш кыйын, ака. Эми бир ат бир үй бүлөнүн немесин жетет Жейт дейт. дейт го өзү. Бирокчу кандай болбосун өзүнүн мемесине келип чыга берет экен, ака, аттыкычы. Ырыскысы бар, а? Ырыскысы бар экен. Анан жаныбарлар жакшы да, ат. Баягы алым айтмакчы, аттын берекеси Берекеси бар. Берекеси бар дегенчи. Чындап, мына ушул аттарым бар, ака. Мен курсагым ток, башкам ток. Смело любой Жей жерде жүрөм берсин, ака, десең. булар. Ооба. Жакшы, укам. Болду. Ушундай аттарды көбөйтүп, элдерге ыраазы кылып, а, элдерди. Ооба, Өзүң ака. да ыраазы болуп, Ыраазы кылып эле, кудай кааласа. Сата бер, укам. Ден соолугуң чың болсун анда. Рахмат, Замир ака, сизге Чың ушунча ийгилик. келип тартып бергениңизге, ака. Базарыңа береке. Мына, достор, бүгүнкү чыгарылыш менен жыйынтыктайлы. Заканын сарайы жаккан болсо, лайктан басып, класстан басып, туугандар, колдоп коюңуздар.